Жигиттер, ассаламу алейкум. Болду, бүгүн 18и, Базар Коргон районундагы ушундай болгон чакан, көрктүү атты сатууга койдук. Андыктан бир сыйра көрөлү, акчасы канча, эмне өнөрү бар, эмне шоктугу бар. Таксырым, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, рахмат. Ат сатууга койдук, кол берип коюңуз эми. Ассаламу алейкум. Ат сатууга койдук. Аттын жашы канча эми ошондо? Жазга 3 асы. Жазга 3 асы болот, э? Бою канча чыгып калат көз чамада? 1.60 чыгат. 1.60ка чыгат, э? Мына турганын көргүлө. Жазга 3 асы болду, э? Жазга 3 асы. Аттын кашы көзү. Туяктарын, көкүрөктөрүн бир көрөйүн. Туяктары тебеленген эмес. Жок. Баары жакшы. Аттын эмне өнөрү бар? Улак. Улагы күчтүү. Улагы күчтүү. Өзү курчтугун байкап турам мен. Өтө курч. Курчтугун байкап турам, көрүнүшүнөн эле, алыстан көрүп эле. Улагы бар. Тека улак, торпок улак. Бардык улагы. Баарына бар, үйүрү кандай? Барбы, жокпу үйүргө үйүр? Коюлу элек. Үйүргө коюлу элек, э, мына баарын бар деп эле айтабыз мына. Үйүргө жүрө турган эле түрү бар. Үйүргө үйүрлөй турган эле түрү бар, бирок коюлу элек. Ооба, жоош. Жоош. Былтырлары кое берип эле бакча элек, быйыл эле кое бербей калдык да. Быйыл кое бербей калдыңар, э? Жооштугу кандай деги? Өтө жоош. Өтө жоош, э? Туяк такага туруштары. Такага турушу дагы. Өзү мына турушту дагы өтө гүлүк болуп турат мына. Кашы көзүн. Кайман аты эмне бунун кличкасы? Кайман аты Тору кашка эле. Тору кашка деп коебуз, э? Тору кашка. Мына тору кашка кайман атындагы мына өзү эле тору кашка экен мына. Бир ака, бул эми аттын айыбын айта эле сатайлы эми. Айыбы кандай, айыбы бар? Ошо минусу. Учкаштырбайт. Айыбы учкаштырбайт адам да? Болду, болду. Бир эле айыбы ошо. Бир эле айыбы, учкашса доңкуйт. Же эмне кылат? Доңкуйт да, анан улактан кийин чарчагандан кийин учкаштырса учкаштырат. Чарчап калган кезде доңкуй албай калат, э? Улактан кийин, значит, үйгө кайтып атканда бир пассажир алып алат экенбиз. Ооба. Капа болбойт экен достор, э? Ооба. Эми бир көрөлү эми мунун поворотторун көрөлүчү турган жеринен гана. Мына турган жеринен повороттору. Оозу элпектей го. Ооба. Оозу жумшак мына, жигиттер. Тормоздору кандай ака бунун? Тормоздору жакшы. Жакшы? Гүлүктүгү деле жакшы. Гүлүктүгү жакшы, мына артынан мына, жигиттер. Соорунун бир карагыла. Соорунун бир көргүлө. Ака, бул эми азыр аттын ушул азыр абалы кандай азыр? Суутулганбы же кандай? Суутулган, даяр. Даяр азыр, э? Даяр. Кемчилиги бир шопур экен. Ооба. Палубаны келишсе, чабыш керек. Чабыш керек. Болду. Анда бир көрөйлү анда. Бир кеңирээк кое бериңизчи, бир кеңирээк кое бересиз, кийин түз кое берип тормоздорун көрөбүз анан, а? А, жаныбар, көрдүңөрбү мына напорду? Шатыраткан бойдон кетти да мына. Мына. Оп, поворотторун көргүлө. Оп, кое бериңчи. А, жаныбар мына. Тормоз, тормоз, тормоз. Тормозу көргүлө мына, жигиттер. Тормоз токтогонун карагыла. Сразу эле токтотот мына. Тормоздору жакшы экен. Бүт жакшы. Баары жакшы. Бир нары бери бир кеңирээк поворотду көрөлүчү, бир 8 кылып нары бери ордунда мындай. А, жаныбар, мына карагыла, жигиттер. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Ака, азыр ошо нар жагырактан кое беребиз, э? Нар жагырактан бир кое берип коебуз. Жигиттер, ушундай бир жакшы ат болуп калса, тартканга дагы жакшы да, жыргап тартасың, мындай мактаганга сөз толтуруп болот. А, жаныбар, кое бере бериңиз. Кетти. Мына напорду өзүңөр угуп атасыңар. Мына, кое бериң, кое бериң, обратно кое бериң, жаныбар. Мага топурак чачкан бойдон кетти. Мына, өтө жакшы экен, өтө жакшы. Ака, эми сабыр өзү жок, эми сабырсызбыз өзү. Ушул аттын, бери уруңуз, эми бери уруңуз мага карап, акчасын эми бир кадам таштап айтайлычы, бир кадам таштап. Канча дейбиз эми бул күлүктүн акчасын? 300. Кеми бар деп атабыз, э? Кеми жакшы элеби же кандай? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Кеми жакшы эле, бирок, жигиттер, мына. Келишебиз ал жак. 300 000 кеми бар деп атабыз. 300 000 кеми бар, дагы келишебиз, мына, жигиттер. А так варианттар барбы, жокпу, кандай дейсиз? Мисалы үчүн, машине сашнегеби, башка бир немелерге, мал койгобу, барбы варианттар, жокпу андай? Боло берет. Боло берет, э? Сүйлөшөбүз, э? А так атты эмнеге сатабыз өзү? Мындай жакшы атты эмнеге сатып атабыз? Ушуну дагы айтып коелу. Акча эле керек болот. Акча керек болуп турат азыр, э? Жок. Болду, мына. Абам айтат, мына, ошол баланы үйлөйбүз дейт. Аба. Көп жашаң, аба, сиздин жашыңызга жетели, аба. Айтканыңыз келсин. Абам ушу баланы үйлөйм дейт, ушу атты сатабыз дейт мына. Аттын жооштугун көрөлүшкү. Кана? Хоп. Такага туруштар мына. Хоп. Жоош. Жоош, э? Бул атты бул ушу биринчиси болду. Эми экинчи. Бул өспүрүмбү бул? Өспүрүм. Кунан мына. Жазга эмне болуп калат бул? Жазга пушта болуп калат. Азыр ушуну нары бери бастырып көрсөтөбүз. Таксыр, атты сатууга койдук эми, э? Нары бери бастырып коюңуз. Эми бул аттын ата тегинен кабар барбы же жөнөкөй эле өзүнүн эле кыргыздын жылкысыбы бул? Кыргыздын эле жылкысы. Өзүбүздүн эле, э? Аха, бери бастырып коебуз, э? Мына баскандары аксаган эмеси жок, баары жакшы. Простой, баасын деле билебиз, баасы деле простой болсо керек. Бою 1,50, 1,50гө илешип илешпей ушундай болуп калат. Эми бунун тыйынын канча деп атабыз, ака? 85 деп атабыз. 85 кеми бар деп атабыз, э? Кеми бар. Адрес айтып кетейин. Дагы бир жолу, жигиттер. Базар Коргон, Советскийден киргенде бияк кайсы айыл болуп калат? Коткор айылы. Коткор айылы. Ошондо кайсы айыл өкмөтүнө карайт бияк? Кеңеш айылы. Кеңеш айыл өкмөтүнө карайт. Коткор айылында мына дагы каалоочулар чалып сурап көрөбүз. 85 000 кеми бар деп атабыз. Дагы мына простой ат, простой баа, жигиттер. Нары бери бир неме кылып койсо, буруп поворотторун көрсөтүп койсо, оозу жеңил. Буну эми тарбиялайбыз. Кандай адамга туура келет, ошо адам өзүнүн пышты да бул өзү. Кечки пышты болот, э? Июлдун эте августка барып барбай калат. 85 000 кеми бар деп атабыз. Телефон номерин айтып коебуз, ака. 0703. 0703. 11 88 91. 11 88 91, э? Ушундай, ушул аттын номери бул болду. Мына, жигиттер. Бир чабып кое бербейсизби, бир? Көрүп коелу бир. Минилбей эле турган. Минилбей эле жаңы эле үйрөттүкпү, кандай? А, кетиштери жакшы экен. О, болду, обратно, обратно. Үйдө. Болду, болду, күйүктүрбөң, күйүктүрбөң эми. Мына, жигиттер, каалоочулар алсак болот. О, биринчи күлүктүн телефон номери эстен чыгып кетиптир, дагы жазып коем телефон номерди. Телефон номерин айтып кое бересиз, мына телефонун, өзү жазып деле коем, дагы бир айтып кое берели. 0222 менен 95 95 70 70 00 00. WhatsApp бар ушунда. Бар. WhatsApp'тан жазып, кайрылып келе беребиз. Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу, то есть Советский бул жак. Базар Коргондун Советскийси. Ошол Советскийден Арсламап жака бурулуп, Катар жакка бурулбай туура келгендеги жол. Эми ушул жердегилер билет. Анан дагы алыс жактан келсе, агам өзү дагы адрести толук түшүндүрөт.